Бухари, Муслим риваятында хадисте Азирет ибн Аббас айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссалам ихрам кийип турган убагында хижама кылдырды жана орозо кармап турган учурунда хижама кылдырды дейт. Бул айтып атканда, бир убакта орозо кармаганда хижама кылдырган, башка бир убакта, ихрам убакта хижама кылдырган десе, жок, Ибн Аббас айтып аткан сөзүндө Пайгамбарыбыз алейхисалам ихрам кийип турган учурда орозо кармаган, ошондо хижама кылдырган. Хижама кылдырганда хам орозо, хам ихрамчан болчу дегенди башка риваяттарда келет деп айтат. Мисалы үчүн, имам Жазари ушинтип айтат: Ибн Аббастын максат мураты Пайгамбарыбыз орозо менен ихрам чогуу болгондо эмне, хижама кылдырды деп имам Абу Дауд риваятына, урматтуу бир тууганым, келип такалат деди. Чындыгында орозо кармаган адамга хижама бузбайт орозону. Болгону хижама кылгандан алсыз болуп, анан орозону тута албай кала турган болсо, бул макру болот. Түшүнүктүү, урматтуу бир тууганым? Бирок андай эмес болсо, анда хижама орозону бузбайт. Бирок ихрам кийип тургандачы? Ихрам кийип турганда хижама кылганда чачты алдырбайт, анткени чач алдырганда ихрам бузулуп калат. Анан денеге хижама кыла турган болсо, денедеги түктү дагы кетирбейт, ошо үстүнө эле салып хижаманы кылдырып, андан ихрам бузулбайт. А бирок ихрам кийгенде хижама кылганда денени тазалайм, чачты кырып алып туруп хижама кылам дейт го негизи жөнүндө, андай уруксат берилбейт. Анда ошол болушунча эле хижаманы кыла берет. Жанагыдай эгерде түк түшүп калса, анда түктүн штрафын төлөйт, урматтуу бир тууганым. Денедеги бир түк атайлап түшүп калса, хижама кылам деп, анда ошонун штрафын төлөйт. Болбосо орозосу иншалла бузулбайт. А бирок имам Ахмад айтат: хижама кылган адамдын орозосу дагы бузулат, хижама кылдыргандын орозосу бузулат деп туруп, жанагы Пайгамбарыбыз алейхисалам хадиси бар, хижама кылып аткан менен кылдырып аткан орозосу бузулду деген хадиске амал кылышат. Бирок ал хадистин мааниси экөө гыйбат сүйлөп аткан болчу, бул орозонун собу кетип калды деген маани. А бирок хамбали мазхаб ошол захири мазхабка жакыныраак болгон себептен кээде хадистердин тексттерин карманат дагы, афтарал хажим вал махжум, хижама кылган адам дагы, хижама кылдырган адамдын дагы оозу ачылды деген хадиске түздөн түз амал кылгандыгы үчүн ошондой мааниге, урматтуу бир тууганым, эмне жетип кетти дейт.